Синтетикалык баңгизаттар коомдо тез тарап жаткан чоң көйгөйгө айланып баратат. Көпчүлүк учурда алардын курмандыгы жаштар жана өспүрүмдөр болуп калууда. Бирок баңгизат ташуучулар да, колдонуучулар да бирдей трагедияга туш болушат. Биздин чыгармачыл топ жаза өтөө жайларынын бирине барып, жеңил акча иллюзиясынын тузагына түшүп, эркиндигинен ажыраган адамдар менен маектешти. Сбывал, покупал. Синтетикалык баңгизаттарды таратып, өзүм да колдонуп жүрдүм. Бул жаман нерсе. Азыр абдан өкүнөм жана эч кимге мындай тагдырды каалабаймын. Бул жерде абал өтө начар. Мурдагы баш аламан турмушумдун курмандыгы болуп калдым. Мага баңгизаттарды сатыша турган адамдарды, айрыкча жаш балдарды таап, чогуу жайылтчубуз. Акча керек эле. Башында мага бул нерседен акча табууга болоорун сунушташкан. Ошентип жүрүп, өзүм да даамын татып көрүп, жагып калды. Бир жолу сынап көрөм деп бара-бара бул баткакта батып кеттим. Акыры оорлукка барып, баңгизатсыз тура албай калдым. Акыры кармалып, абакка келип түштүм. И вот попал сюда. Баңгизаттарды ташуучулар аларды эң эле алыскы табууга мүмкүн эмес жерлерге катып кетишет. Бул тиричилик буюмдары, автоунаалар же жердин астыдагы болушу мүмкүн. Бирок атайын адистер үйрөтүлгөн кызматтык иттердин жардамы менен ал заттарды эң катаал шарттарда да таап чыгышат. 10 ит бар, наркотик боюнча үйрөтүлгөн. Алардын баары мындай натуралкага биз үйрөткөнбүз. Мына синтетический келди, синтетикалык наркотиктарды да издейт. Синтетика наркотиканы буга чейин дагы 2-3 бала окуп келишкен. Главный бу жерде иттерди эмес, балдарды кинологдор үйрөтүп алыш керек да, как поставить на запах дегендичи. Ошо балдар кинологдор үйрөнүп алса эле, булар негизи үйрөтүлүп калган иттерди болсо, оңой эле переключать этип коет да. Оңой эле переключать этсе, наркотик издеген итти взрывчатка издет деп салган болбойт да. Ит негизи бир багытта издеш керек да. Ошол жакшы болот. Адистердин айтымында синтетикалык баңгизаттар негизинен мессенджерлер жана жашыруун жайлар аркылуу таратылат. Жаштар жеңил акча табууну каалашат, бирок чындыгында бул бизнеске кирген ар бир адам өзүнүн эркиндигин тобокелге салат. Баңги кылмыштар бул өтө оор кылмыштардын арасына киргендиктен мыйзам чыгаруучулар баңги кылмыш менен алектенген жаштарды 14 жаштан кылмыш жоопкерчилигине тартат деп киргизип койгон. Кылмыш жаза кодексинин 282 беренесине ылайык баңгизаттарды сатуу максатында өндүргөн жана ташыган жарандарга 5 жылдан 15 жылга чейин кылмыш жаза тартылат. Жана ошондой эле өзүнүн мүлкүнөн да ажыратылат. Эгерде ошол жарандар бизге кайрылып, баңги кылмышты даярдоодо же ошол баңги кылмыш менен алектенип жаткан жактарды аныктоого бизге жардам берсе, ал жаран баңги кылмышын алдын алууга болгон иш-чаралар болуп, бул берененин кылмыш жаза кодексинде каралган 282 беренеден кылмыш жоопкерчилигине тартылбайт да, бизге жардам көмөк көрсөткөндүгү үчүн. Бирок синтетикалык баңгизаттардын зыяны юридикалык кесепеттер менен эле чектелбейт. Алар ден соолукка орду толгус зыян алып келет. Көз карандылык абдан тез пайда болуп, андан айыгуу көп жылдарды талап кылат. Мисалы, галлюцинациялар болушу мүмкүн. Адам ар кандай нерселерди көрүп, ар кандай нерселерди угуп, паранойя деп коебуз да. Ошондой состоянияларда да көп түшөт бизге. Бир нерседен коркуп, бирөө аркасынан кубалап аткансып болуп, ошондой сезимдер болушу мүмкүн. Тынчсыздануу сезими болушу мүмкүн, коркуу сезими пайда болушу мүмкүн. Ошондой сезимдер үчүн адам агрессивдүү бир нерселер жасашы мүмкүн да, өзүнө дагы башка жанында жүргөн адамдарга да. Бизге кайрылган эң жаш өспүрүм 11 жашта болгон. Көбүнчөсү бизге кайрылгандар ошол 13, 16, 18 жашта ортосунда болот да, көбүнчөсү ошол 15-16 жашта болушат. Республикалык психиатрия жана наркология борборунун акыркы маалыматына ылайык, өлкөдө 6668 баңгизатка көз каранды адам катталган. Адистердин пикиринде эң негизги милдет алдын алуу. Ата-энелердин, коомдун жана мамлекеттин биргелешкен аракеттери гана бул трагедияны токтото алат. Анткени кеп эң балуу нерсе адам өмүрү тууралуу болуп жатат. Назира Бегалиева, Айсулуу Өмүрзакова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй.